Регистр, телевизор. Телевизор, регистратор бүт бар экен да. 21 местный. Вытяжка. Саламатсыздарбы, Ысык Көл онлайн ютуб каналынын катталуучулары! Бүгүн 9-июль, Каракол шаары, авторынок. Бүгүнкү унаа бааларын азыр көргөзүп берейин. Байкасаңыздар, жайында унаалар ушундай аз болот. Андыктан могу четинде турган сапогдон эле баштай берели. Бус сапог, 86-жылкы, үч объем, 180 000 сурап атыр. 702 81 90 90 номер экен. Мындай сапог. Бул жакта гигант турат, бортовой, двухскатный, 93-жылкы, төрт куб дейт, турбина, 11 000 доллар сурап атыр. 702 20 08 20 номери. Мына мындай гигант. Жанында эле спринтер, кызыл түстөгү, маалымат баракчасы жок экен, двухскатный, бортовой. Мында спринтер сервис деген номери бар экен, 773 88 38 82. Балким, ушул номери эсинен кайрылып чалып көрсөңүздөр болот. Бул жакта дагы бир спринтер кетип баратат, кеткен атыптыр. Мына бул жакта ак түстөгү спринтер, грузопассажирский дейт, жети местный, 99-жылкы, 2.9 объем, 700 000 дейт. 707 400 604 номерине кайрылсаңыздар болот. Ушундай. Бул жакта сапог, 94-жылкы, үч объем, 370 000 дейт. Рассмотрим вариант. 703 25 47 12 номерине кайрылсаңыздар болот. Жанында спринтер Рекс, 2007-жылкы, 2.7 объем, механика, электропакет, электронные двери, 706 75 95 85 номерине кайрылсаңыздар болот. Мындай. Супер Макси, 21 места. 21 места. Ичинде тартып көрөсүз го эми да, байке? Кызыл Суу, Каракол эмбесине каттайсыздарбы? Саламы. Видеорегистр, телевизор. Телевизор, регистратор бүт бар экен да. 21 местный. Вытяжка. Боковой эшик, автомат. Өзү ачылып, жаап жактан эле рулировка кылып койсоңуз. Кут менен да ачылат, тиги ичинен да точка менен ачылат. Ушундай. Автомат эшик. Баасын канча деп атасыз? 13 деп атам. Анан ала турган киши болсо сүйлөшөбүз. 13 000 долларга эсиңе сүйлөшсөңүздөр болот. Дагы бир жолу номерин айтып коеюн: 706 75 95 85 номерине кайрылсаңыз. Эми бул тарабына өтөлү. Силер менен Ысык Көл онлайн YouTube каналы. Андыктан биздин каналга катталып, лайк басып, сунуштарыңыздарды комментарийга жазганды унутпаңыздар. Бул жакта Спринтер, 2004-жылкы, эки объем, CDI, 650 000 дейт. 509 05 11 77 номери. Ассаламу алейкум. Сиздики бул да, жашыл. Бул жакта спринтер, 2000-жылкы, эки объем, жети сегиз расход, 900 000 сурап отур. Варианттар каралып атат. 709 14 86 94 номерине кайрылсаңыздар болот. Мындай спринтер, дубль кабина, односкатный. Кимдер мосттор сурап калса эле, мост артынан тарталы. Жашыл түстөгү. Дагы бир жолу номерин айтып коелу: 709 14 86 94 номерине кайрылсаңыздар болот. Спринтер. Бул жакта Гигант турат, 90-жылкы, төрт кубка, 8-10 расход, 570 000 сурап атыптыр. 558 09 04 86 номерине кайрылсаңыздар болот. Гигант жанында дагы бир Гигант турат. Бунусу чоңураак экен, узунураак. Көрөлү. 2002-жылкы, үч объем, баасы договорная дейт. 704 517 527 номерине кайрылсаңыздар болот. Ассалому алейкум. Канча сурап атасыз, байке? 16. 16 000 доллар, э? Кимге Гигант караштырып жаткан болсо, 704 517 527 номерине кайрылсаңыздар, баасы 16 000 доллар дейт, чалып сүйлөшөсүздөр. Бул жакта дагы бир Спринтер, дубль кабина, бортовой, односкатный. Маалымат баракчасы жок экен, номери да. Соодалашып атышат, маалымат баракчасы да жок экен. Жеңил унаалар жака түшөлү биз. Бүгүн бул четинен эле тарта берели. Силерге Ысык Көл онлайн YouTube каналы болду. Андыктан биздин каналга катталып, лайк басып, комментарий жазганды унутпаңыздар. Саламатта калыңыздар. Кийинки рубрика жеңил унааларды тартып беребиз.